Салам, балдар! Кыргыз тилин үйрөнөбүз. Бүгүнкү өтүүчү тема гүлдөр боюнча болмокчу. Анда гүлдөр. Цветы. Flowers. Азаматсыңар. Кызгалдак. Мак. Poppy. Фиалка. Violet. Кекире. Василек. Corneliorhe. Жыпар гүлү. Carnation. Гвоздика. Жоогазын. Tulip. Тюльпан. Азаматсыңар. Роза. Rose. Байчечекей. Подснежник. Snowdrop. Кызгалдак. Мак. Poppy. Коңгуроо. Колокольчик. Bell. Азаматсыңар. Бир топ гүлдөрдү орус тилинде, кыргыз тилинде, англис тилинде үйрөнүп алдыңар, азаматсыңар. Эмки кезек макалдарда. Чекиттердин ордуна кайсы сөздү коебуз? Кана, ойлонобуз. Бир, эки, үч. Кана, тоодой караны томуктай ак жеңет. Азаматсыңар. Тоодой караны томуктай ак жеңет. Азаматсыңар. Сабак жакса, лайк баскыла, подписка болгонду унутпагыла. Мен кыргыз тилин үйрөнүү сөз сабактарымды ушул социалдык баракчаларга жүктөп койгом. Кийинки сабакта жолугушканча!